Өлкөгө чет мамлекеттен аткезчилик жолу менен ташылып келинген автоунааларга карата рейд жүрүүдө. Кайгуул кызматы бажы кызматы менен биргеликте жүргүзгөн рейдте Армения, Абхазиянын номуру тагылган автоунаалары токтотулуп, документи мыйзамсыз экени аныкталган соң мындай айып короо жайына токтотулуп, бажы кызматы тарабынан автоунааларга мөөр басылууда. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын издөө бөлүмү бажы кызматынын аткезчиликке каршы күрөшүү башкы башкармалыгы менен биргеликте жүргүзүлгөн рейдте Армения, Абхазия өлкөлөрүнүн номуру менен жүргөн 350дөн ашык автоунаа мыйзамсыз киргизилгени аныкталып, машиналар айып короо жайына жеткирилип пайдаланууга тыюу салынды. Бүгүнкү күндө жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын издөө бөлүмү бажы кызматынын контрабандага каршы күрөшүү башкы башкармалыгынын кызматкерлери менен биргеликте өлкө аймагында ушул чет өлкөлүү унааларга каршы рейдтик иш-чарасын улантып жатат. Бүгүнкү күндө жалпы өлкө аймагында 350дөн ашуун автоунаа аныкталып, алардын бардыгы ушундай айып койроо жайларына токтотулуп атат. Бүгүнкү күндө азыркы учурда да Чүй жана Бишкек шаарынын аймагында дагы рейдтик иш-чара уланууда. Айдап жүргөн автоунаасы айып короого токтотулган Нурдин Төлөмөшов машинасын Кыргызстандан эле сатып алып 2 жылдан бери айдап жүргөнүн айтат. Бирок бажы кызматы тарабынан унаанын документин текшергенде мыйзамсыз келгени аныкталган. Көпкө айдайбыз, проблемасы жок айдайбыз. Ошон үчүн кызыгып алганбыз, армянский болсо дагы. Эми биздин базарда сатылып аткандан кийин гаилер деле буга чейин тосуп жүргөн, эч проблема болгон жок да. 2 жылдан бери айдап жүрдүк. Анан жанагы бөлүнгөн машиналер дегенге таң калып атам. Кантип бөлүнгөн машинаны эч ким албайт го? Документтерди Арменияда растамашка болгонбу, болгон эмеспи, ошону тактайбыз деп токтотушту. Буга чейин Абхазия Армениядан өлкөгө мыйзамсыз ташылып келинген 15 миңдей машина бар экени, алардын 90%-нын тиешелүү документтери жок экени айтылган. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жогорку кеңештин 11 декабрындагы жыйынында депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, Абхазия Армениядан келди деген унаалардын көбү тетик катары алынып келингенин, бардыгын мыйзамдаштырууга мүмкүн эместигин билдирген. 2015-жылы кабыл алынган мыйзамга ылайык Кыргызстанга оң рулдуу автоунааларды ташып келүүгө айдоого тыюу салынган. Мындан улам Камчыбек Ташиев мыйзамсыз алынып келинген бир да машина көчөдө жүрбөш керектигин эскерткен. Биринчи этабында более-менее документи барларды карап чыгайлы деп атабыз. Кандай документиң бар? Көрсөтчү, алып келчи. Эч кандай документи жок, 0 документ менен мени легалдаштырып бер. Кантип сени легалдаштырабыз? Эч нерсе жок болсо, кандай кылабыз? Бул бир. Экинчиден, баягы более-менее технический состояниясы жакшыларын дагы комиссия менен карап чыгабыз, экинчи этап менен легалдаштырабыз. Анан легалдаштырбай тургандары дагы бар. Аларды же тоок гана кылышат, же болбосо кайра алып чыгып кетишет, же аларды мен мыйзамды буза албайм. Анан сырткары ошол 15 миң машинеси бар адамдар ар түрдүү баягы WhatsApp'тардан айтып, бири-бирине айтып, бизди укпай калат деп айтып атышат. Ай, чыгайлы, чогулайлы, митинг кыла коелу, тияк була кыла коелу. Давайте давление кылайлы деп. Не думайте даже. Камчыбек Ташиевдин бул билдирүүсүнөн соң соц тармакта бажы чек ара кызматына унааларды атайлап өткөрүшкөн деген сын пикирлер күч алды. Кыргызстан 2015-жылы Евразия экономикалык биримдигине киргенден тарта Кыргызстан менен Казакстан ортосундагы чек арада бажы көзөмөл алынган. Андыктан бажы кызматы Кыргызстан тааныбаган мамлекеттердин машинасы Орусия аркылуу Кыргызстанга убактылуу кирүү процедурасы менен өтүп, Telegram каналдары аркылуу жасалма номуру техпаспорт менен айдалып сатылганын билдирет. Бул чегаражы бажы кызматы атайлап киргизди дегенди билдирбейт. Азыр бул транспорттук каражаттар боюнча мен жаңы эле айтып кеткендей ыкчамталдуу иштер жүрүп жатат. Материалдар чогулуп жатат. Өзүбүздүн бажы биримдигинин келишимине ылайык биз керектүү суроо талаптарды Арменияга, Россияга жөнөттүк. Ошолордун ответтерин, ошолордун жоопторун алгандан кийин анан тиешелүү органдарга өткөрүлөт. Кандай болбосун, бул деген өзү негизи бажы процедурадан өтө турган нерсе. Бул жерден бажы төлөмдөр, тиешелүү бажы төлөмдөрдүн баары саналып, жана ошондой эле юридикалык баа берилет буга. Же сот болобу, же тергөө ичинен кандай болот, ал уже тиешелүү органдар өздөрү чечишет. Учурда жалпы 348 транспорт каражатына байланыштуу иштер жүрүп жатканын кошумчалады. Акылай Маратова, Эрлан Кадырбеков, New TV.